Чет өлкөлүк жарандарга Ысык көлдүн аймагынан мүлк сатып алууга уруксаат берген мыйзам долбоору Жогорку Кеңеш тарабынан экинчи окууда кабыл алынды. Ысык көл экологиялык экономикалык тутумун туруктуу өнүктүрүү жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбооруна жыйынга катышкан 59 депутаттын 4-өө гана каршы добуш беришти. Макул 56, каршы 4, бар 59, катталды 77. Мыйзам долбоору экинчи окуудан кабыл алынды. Нурбек Өмүрбекович, вообще ошого окшогон маанилүү мыйзамдар каралып атканда ар бир депутат келип отурса жакшы болот. Ар ким өз добушун берсе жакшы да. Азыр бирөөлөр эле алардын ордого басып койгон болбойт да мындай маанилүү мыйзамга келгенде. Мыйзам долбоорунун авторлору депутаттар Балбак Төлөбаев, Элмурза Сатыбалдиев жана Бакыт Сыдыковдор. Талкууда айрым депутаттар мыйзам долбоорундагы рекреациялык аймактардын тизмесин тактоо, алардын катарынан жер аянттарын алып салууну сунушташты. Бул мыйзам мына бардык эле коллегалар да айтып кетти, конституцияга да каршы, самый главный жаңы конституционный закон жер кодексине да каршы. Мисалы ошол жер кодексинде айтылып турат, курулган үй болсо, ошол жер тилкеси менен ошого собственностька берилет. Мына биздин бардыгыбыз эле курулган үйүбүздүн жер тилкеси бардыгы бизге карайт да. Вот. Бул биринчиси. Экинчиси, мына жөнөкөй эле мындай түшүнүктөр менен биз бу жерде апеллировать этип атабыз да, курулган үйдү, жерди көтөрүп кетип катабыз. Жок, ал жерде эмес, бул товар эмес, кагазга оруп көтөрүп кетет улар. Бул чет элдиктердин укугу жөнүндө сөз берип атабыз. Биз аларга чоң укук берип атабыз, ушул биздин жерибизге ээлик кылганга. Ошондо сөз болуп атат. Эми бул жерде мындай да. Иштеп жаткан мыйзамда мүмкүнчүлүк бар. Ал жерде биз абзац жазылып атпайбы? Чет өлкөлүктөргө рекреация жерлеринде айрым объекттер вактылуу колдонууга берилет деп. Анда кандай керек? Ал эми азыр берсек, алар куруп алат. Куруп алгандан кийин алар жер менен сөзсүз менчик болот. Жазылбаган менчик болот. Ал граждандык кодексте жер менен имарат бөлүнбөйт. Бул негизги принцип. Ошондуктан бул жерде мен коркконум бир аз убакыттан кийин Ысык көлдө айрым жерлер жеке чет өлкөлүктөргө болгондон кийин чыртылдырат. Анан ким кепилдик берет? Эртең ошол иностранецтер бирдеме кылып алса, ошо көрдүң жаш балдарыбыз тентектик кылып, ошондуктан бир аз абайлап эсептеп турушубуз керек. Демилгечилер аталган мыйзам долбоор Кыргызстанга инвестиция тартууну көздөй тургандыгын айтышып, жер тилкеси эмес, анын үстүнө курулган мүлктү гана сатууга уруксаат берилерин айтышып ишендиришүүдө. Демилгечилердин бири катары мен бул мыйзамды колдойм, себеп дегенде бул жерде коркуп турган, чочуй турган эч нерсе жок. Жер Кыргызстанда чет элдиктерге сатылбайт, сатылган да эмес. Биз демилгелеп чыккан мыйзамда дагы жер сатылбайт деп турат. Ал кара менен басылып турат. Биз жердин үстүндө салынган имараттарды чет элдиктерге сатууга уруксат бере турган мыйзам. Азыр мына Бишкекте деле алып көрсөңүздөр, чет элдиктер эгерде имарат сатып алам десе, жери сатылбайт. Үстүн сатышат. Жерине көк китеп беришет, үстүнө менчиге деген документ беришет. Эгерде кыргыз жаран алса, ошол көк китебин кызыл китебине алмаштырат. Бери чочуп турган нерсе жок. Бу жерде биз бир аз коомдо саясатташып кеткен, барды эле сатылат экен дейт. Бул коомдук талкууда турганына 1 жыл болду. Эч кимде эч кандай сунуш жок. Чыга калды эле бирөө баса калып сүйлөй турган заманда жашап атабыз. Айта кетсек, мурдагы мыйзамда Кыргызстандын Ысык көлдөн башка аймактарынан чет элдиктерге мүлк сатып алууга уруксаат берилген. Каныбек Темиров, Евразия бүгүн.